Достор, ассалому алейкум! Мынакей, азыр популярный попугай деген кочкор. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Ушул кочкордон баштайын мондай. Так, бүгүн 13-июнь 2025-жыл, Чүй облусу, Москва районундабыз, достор. Мына, ой, экрандагы кочкор сатылбайт, ушунан качкан моундай болгон койлор сатылат. Достор, көрдүңүздөрбү? Мына, арашан койлор, мынакей, моундай болгон бомба койлор. Так, бул попугайды кайрадан көргөзөйүн. Моундай болгон бул горбонос, цвет, куйрукту көрдүңүздөрбү? Ушул кочкордон качкан могу эки кой сатылат. Так, бул попугай канча тиш бул? Козу. Козу бул, а? Жакшы, линиясы кайсы мунун? Бул линия шарпей. Шарпейге барат, а бул, а? Эне жагынан блондинге такалат. Эне жагынан блондинге такалат дейт. Могу горбоносту көрдүңүздөрбү, достор? Горбонос. Мына, ушул кочкордон токтогон эки кой сатылат, достор. Ол кочкордун кличкасы Попугай. Мына, Попугай. Жакшы, могу койдон баштайык анда. Бул кой канча тиш бул? Алты тиш, эми 2 жаштан өтүп. 2 жаштан өттү, алты тиш дейт. Параметр экөө тең 90 плюс. Экөө тең 90 плюс, а? Булар берирээк айдаңыз, берирээк жылыңыз. Жакшы, мына. Так, бул койлордун линиясы барбы, жокпу? Койлор Кораблев. Линия кораблевский, а? Мына, мындай болгон узун койлор экен, цветтери дагы мощный. Мунусу төрт тиш, мунусу алты тиш. Бул разрез, куйруктун жайланышы, мына караңыздар, мына кулактары. Так, булардын эми кулактары канча эми? Ошонун мына арыгыраагы козу, эме кылганын кулагы 20 плюс. Могул 20 плюс экен кулагы. Так, бунунчу? Мунуку 19го дейм. Мунуку 19-20. Жакшы, мону бул семизирээк экен. Ал жакыныраак болсун, попугай менен бир 2 ай турду уже, 2 айдан өтүп калды да. Ушул кочкор менен 2 ай турду, а? Ооба. Бул бооз экен. Далына чейин разрез, карасаңыз. Мынакей, далына чейин до конца разрез дегендей. Жакшы. Так, эми бул экөөнүн баасы канчадан эми? Экөөнүн Булар баасы эми мындай да. Экөөнүн баасы жакын эле, баасы 100 000 сомдон. 100 000 сомдон. Ооба. Булардын кеми барбы, жокпу? Эми бир аз эле бар, көп эмес. Бир аз бар дейт. Мына, муптар жоон жоон экен. Бул да ошол попугайдан токтогон да? Попугай менен азыр деле кошо турат булчу. Эми Азыр деле, а? Кудай буюрса, качты эми. Эми качты дейт. Бирок мунасы уже курсактары чыгып калды го. Мынакей, о, жакын бооз экен. Так, доставкасын уюштурабыз. Доставкасын уюштурабыз. Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан. Ана мына сиз мына попугай тартып койгондон кийин элдер келип үйгөчү, мен жолумда деле балдар бар, мына жерде рабочий балдар. Сат деп сурашып атат, сатылбайт кочкорчу. Бул кочкор сатылбайт негизи, а? Атайын келип алып, кочкорду көрөйлү деп бир күндө, чынын айтканда, бир үч төрт адам келип Көргөнү. көргөнү. Бирок ошолорго айтарым, кочкор сатылбайт. Анан баягы жөн эле ооро болуп келип алып эме кылган кереги жок. Кочкор өтө жакшы суммага чыкты, берген жокпуз. Эми будан бала алабыз, иншалла. Бирок могу козулары мощный түшөт булардын. Мунучу цвет, горбонос. Жүнү өзү таза. Мощный экен. Карасаң, түлөй берет да, алынбаган эч. Еще кыркылган эмеспи? Жок, вообще кыркылган эмес бир дагы. Бир да кыркылды экен, мына. Мына, кайра эле өзү түлөп түшүп калат, түлөп алат. Шотка экен да. Жакшы, мына, ушул эки кой сатылат. Вот, попугайдан токтогон. Бирөө төрт тиш, бирөө алты тиш. Экөөнүн баасы 100 000ден, бир аз кеми болот дейт. Доставкасын уюштурат экен. Видеону аяктайбыз. Экранга номерди калтырып кетем, калган суроолорду сурасаңыздар болот.